Ассаламу алейкум, туугандар! Сиздердин назарыңыздарга под выкуп берилет Xceed 2023 с ноль пробегом. Машина средней комплектации, ноль пробег, страховка под такси даяр. Лицензия буюрса бир жуманын ичинде буюрса даяр болот. Оплатасы боюнча первоначальный взнос минимальный 80 000 рубль, дальше 3 жылга суткасына 3500 рубльдан берилет. В виде исключения за то, что лицензияны кечиккени үчүн, биринчи айын суткасына 2500дөн кылып беребиз. По комплектация: передний пассажирский тоже электрический, беспроводный зарядный устройство бар, подлокотник, подлокотниктин ичинде холодильник бар охлаждающий, двухзонный климат контроль, режим езды бар, сплошной сенсорный монитор үч режим темасы менен, подсветкалар бар, передний частында круиз контроль бар, подогрев руль. Ушундай эле. Задний части боюнча зарядный кабелдер бар и подогрев сиденья. Машина с ноль пробегом, плюс электрический багажник, с кнопкой откроется, с кнопкой закроется, и задняя камера, задний, передний парктрониктер бар. Вот. Ошондой, туугандар, официальный договор түзүлөт, кааласаңыздар, любой через нотариус келип көрүп, кененирээк маалымат алып кетсеңиздер болот. Объему 1,5, турбина. 7 позиций в списке самых атакуемых хакерами стран мира. Очень высокий рост цен на товары. Ошондой, туугандар, келип көрүп кеткиле. И память сиденья бар, кстати, еще.